Кутман күн барыңыздарга. Бүгүн биз сиздер менен өткөн сабакта өткөн абалуу илмектердин чынжырчасын улап, жөнөкөй жаманчысы жок мамыча эмне экендигин өтөбүз. Анда эмесе биз өткөн сабакта чынжырчады окуганбыз. Мына мисалы ушул абалуу илмектен турган чынжырчаганы улаш үчүн, экинчи катарын улаш үчүн биз 10 мисалы үчүн 10 абалуу илмекти окудук дагы өйдөгө көтөрүп алабыз. 1 воздушная петля подъема деп аталат. Көтөрүп алдык дагы биз ылдыйдагы 10-чу абалуу илмекке кайттык. Эмне үчүн көтөрүп алабыз? Себеп дегенде катардын тегиздигин ылдый жагы жапыс же бийик болуп калбасын үчүн тегиздеп алабыз дагы воздушная петля подъема менен көтөрөбүз. Демек, бул столбики без знаки да. Биз кыргыз тилинде интернет булактарынан терминдерди табуу бул жокко эсе, табуу кыйын, ошондуктан биз акырындап кыргыз, орус тилдеринде аралаштырып, сизге да бизге да түшүнүктүү болсун үчүн азырынча ушинтип колдонуп турабыз. Кийинчерээк толук түшүнүп алгандан кийин жалаң кыргыз тилинде улантсак болот же орус тилинде улантсак болот. Мына биз сиздер менен абалуу илмектин кийин биринчи катарды уладык. Мына биринчи катарды биз столбики без знаки да болду. Анда эмесе сиздерге түшүнүктүү болгон болсо, суроолоруңуздар болсо, комментарийге жазыңыздар. Жана мындан ары негизги узор оюмдарды өтүп бүткөндөн кийин биз сиздер менен эмнелерди токойбуз, ошолор жөнүндө сунуштарыңыздарды жазыңыздар, каналга катталыңыздар. Эгер сизге видео жаккан болсо, лайк баскычын басып коюңуздар. Анда эмесе сиздер менен кийинки сабактан жолугушканча.